Kuruk kömürgenindeki mina şu laymakta bolcoltu 30 bin tonuna kar altından zapası var. Uçurda bu laymakta tazalo cumuşları cirip yatat. Hadislerin malumatına dayansak tazalo cumuşları 5-10 gündün aralığında ayakta bandan giyin kalka tınımsız gömür verili başlayıdıkken. Негизги карьерде 2 экскаватор, 5 жүк ташуучу унаа иштеп жатат. Экскаваторлордун бири көмүрдүн үстүндөгү жараксыз топуракты бошотуп берип жатса, экинчиси төмөн жактан машиналарга жүктөп берүүдө. Жараксыз катмардын топурактары болсо карьердин анча алыс эмес жерге төгүлүп жатыптыр. 20 жумушчу 2 нөмөт менен иш алып барышууда. Бүгүнкү күнгө чейин 2 жолу жардыруу иштерин кылдык. Жалпы ушу биз иштеп, ушуга чейинки берип аткан көмүрдү алыш үчүн bir 30 bin kuptan aşık tazalığı işlerini cürlük. Tazalığı cumuşlarının geçengdep çatışının negizgi sebeplerinin biri öröndün klimatı katal gelip, avgust ayında gana toborundağı kar erip bütöt. Oşunda gana işti baştağıga tuğra gelet. Ağa çeyin tazalığı mümkün emez. Dağı bir sebebi kendin jaraksız katmarı jardıru jolu menen gana topraktan arılat. Bu üçün gömüründürgün kampanyalar başka iş kanalının kızmatın paydalanat. Jardırucu kampanya dokument işlerine baylanıştı cumuştu bir ayga geç baştaptır. Gömürgeni deniz dengelinin 3800 metre büyüklükte olduktan avgust ayının ortasına çeyin, ayağına çeyin bir yakta cumuş berbetken. Buna özümüzler görüyorlar. Az kazanın bağır möngüler olup. Oysa möngülerin bağır erimeyince biz cumuş berbetken olacaktır. Ошон үчүн бизге бирге кечирек чыкты. Кенде өндүрүлгөн көмүр биринчи кезекте Актала менен Атбаш райондорундагы бюджеттик мекемелерге берилген. Актала райондук мамлекеттик администрациясынын маалыматында калктын 50% көмүр алышыптыр. Ал эми Атбашыда 10 чактыда соцобъекти кар алты менен камсыз боло элек экен. Кайбирде тендер аяктап калды. 4-тен 5-тен рейсибиз калды да. Аз калды. Бүгүндө күнүтүн иштеп атат көмүр карьер. Дэн ноч ачып атышат көмүр кичине чыгып калса тендерге деп бар тендерин тартып барып атабыз, кечкисин күндү кечкисин келип бияка атып алга жардам берип атабыз. Ал арада Акталада көмүр таңкыстыгы жаралды. Буга чейин районго кара отун кара кечеден ташылып келип, элге 4000 сомдон сатылып жаткан. Молдонун бели ашуусу жабылып калгандан бери кара алтынды алып келүү дагы токтогон. Анан азыр кыйын эле болуп атат көмүр. Эмне кылабыз эле билбейбиз. Алалы десек, бияктагы кара кечеден эменикен жабылып калыптыр жолдор, келеби, келбейби ар шар болуп атат да. Азыр Ливай тургундарда көмүр жок чындыкта. Жана айылда 5.5га чыгып кетиптир. Мурун 4-төн өз үстүн балдардын КАМАЗ-тары менен ташып атчу кенен эле. Анан ал электер кечиккендер бар го, алар эми өз күнөөсү да 4.5дан тиңдейинен айланып келгенде аябай алыс болуп калыптыр бол. Ошо кара кечеден келип атат, тиңдейинен айланып келет да. Утуруу ашылбай атпайбы? Туркенин ушул атайын көмүр кенин казып аткан ишкерлер менен сүйлөшүүдө ушул декабрь айынын 20-сына чейин беребиз деп буга чейин маселе болгон. Эми кээ бирки убактарда ушундай болот, биз эми буга чейин жолун даярдап бүт баарын даярдап коюп буюрса, азыр мына 50% көмүр менен камсыз болуп, дагы бир 7-8 миң тонна көмүр тарткан болсок, Актала районунун элди көмүр менен камсыз кылган мүмкүнчүлүк болот. Актала району кышкы жылытуу мезгилинде 20 миң тоннадай көмүр керектейт, анын 2,5 миң тоннасы бюджеттик мекемелер, 18 миң тоннадайын эл пайдаланат. Дүйшөн Шаршембеков, Нурсаблаев, Алатоо 24, Нарын облусу.